тебе казино на этом месте? Охрана мне делала. Блин, чего? Я могу даже казино на этом месте. Ноқат районының тұрғыны Ош шарының Алай көшесіндегі Делюкс мейманқанасының бір тарауында жайғашқан көміскө құмар ойнатушы жайға 6,5 миллион сомдық мүлкін ұттырып жібергенін айтуда. Ақырқы жолы ал өткен демалыш күндері 350 мың сомдық портер унасында алдырған. Аның атасы Рахман Алиевтің айтымында уулу көп жылдан бері құмар ойындарынан азғырығынан шыға алмай жүрет. Үш коммунат үйді ұттырды, үш портерді ұттырды, машиналарды ұттырып, көрінген бала іштеп келеді, тапқаны өз үшінде олдың мағыл болса, өз-өзі пенсионер болса, кемпірем орыстан болса, мен түшіпмей қалдым деп. Тыю салынғанына қарай көміскө іштетіліп келген казинолар бойынша Рахман Алиев бұға шейін тәртіп сақтау органдарын арызданғаны менен жиынтық болған емес. Мұндан уламал журналистерге қайрылған. Журналистер аталған жайда құмархана бар жоғын білу үшін барғанда күзетшілер қол көтеріп, күш қолданудан дағы қайрат артышқан жоқ. Жоқ, өзің сайлайсаң мен ойнадым ба келді? Мен азыр түз эфирдемін. Жоқ, өшіре алмаймын. Жоқ, өшіре алмаймын. Мен ішкерге... Делюкс мейманканасы Мухан Алыкулов аттуу адамга таандык экени айтылууда. Мухан Алыкулов 90-чу жылдары Ош шаарынын мэри болгон жана Жогорку Кеңештин 2 жолку депутаты. Бул мейманкана учурунда аныкы болгонун өзү деле жашырган жок. Бирок конок үйүн бир нече жыл мурда өз кызына сатып салыптыр. Делюкс менин кызымдыкы деп кечээ сүйлөшкөндө айтпадыңыз беле? Ошол да мен эч кандай тиешим жок эле. Бары өшерден барып сүйлөшөбүз. А сиз мындай расмий интервью берип койсоңуз? Аты чуулуу жайларга байланыштырылып жаткан Мухан Алыкулов быйыл Ош шаарынын ардактуу атуулу наамын ала турган 16 адамдын тизмесинде болгон. Бирок акыркы окуялар ачыкка чыгып кеткенден кийин шаардык кеңештин депутаттары ойлоно башташкан. Алыкуловко тиешелүү Делюкс мейманканадагы кумаркананын аркасынан болгон чоң ызычуунун натыйжасында ардактуу атуул деген наамды берип коюуга бир моралдык укукка туура келбей калгандыгына байланыштуу сунуш болуп депутаттардын көпчүлүгү муну колдоду. Натыйжада кечээ ардактуу атуулдук деген боюнча шайлоо өткөн жок. Ош шаарында журналисттердин жардамы менен көмүскө иштетилген казино аныкталгандан кийин бул маселени калаа депутаттары дагы сессиясында карашты. Мэр болсо ИИМ араң, кумарканага шектүү жайлар текшерилсин деген тапшырма берди. Оор маселе экен мына. Мага берген маалымат боюнча жабылган иштебей атат, мындай деп мына заключение, булар өздөрү айтып берет да, заключение алып кой, болду, иштей бер дейт. Бардык өзү мыйзамдын ар жак буруп алып келип такап берсе, жооптор ушул. Эгер булар жабалат десе жапса болот да. Эмне үчүн ошол жерге туруп алып, участковой туруп алса эле киргизбей койсо эле болду да. Өздөрү кызыктарда булар иштеткенге. Буга чейин да болгон, дагы да улатып атышы мүмкүн. Мына кечээ начальник уулу менен сүйлөштүм, Мурат Самедович менен мына. Эгер мен ошолордон доля алып иштеле турган факт болсо, Талай Насирович, мен кеткенге даярмын деди да. Мен катуу сүйлөштүк кечээ. Кечээ катуу тапшырма бердим, мына азыр көзөмөлү болот. Ошол жерде участковый мен керек болсо участковыйду дагы кызматтан алгын деген тапшырма бердим да. Ал арада Ош шаардык милициясы былтыркы жылы эле көмүскө иштетилген 8 кумарканы аныкталып, ар бири боюнча кылмыш иши козголуп, бири дагы сотко жетпей жабылганы маалымдады. Ал жайлар шаардагы клубдарга, супермаркеттерге жана мейманканалардын имараттарына улай жайгашкан. Атайын экспертиза, алардын күнөөсү жок, бул жерде кумаркана болгон эмес, бул оюн автоматтарын ойното турган жар же болсо башка мекемеде деп жыйынтык чыгарып берип коюп, анын натыйжасында ошол жыйынтыкты бетке кармап, ошол азыркы кумаркана уюштурганга шектүү мекемелердин кызматкерлери, жетекчилери кайрадан милиция кызматкерлерин тескерисинче үстүнөн көзөмөл органдарына арыз берип туруп, бүгүнкү күндө бир топ милиция кызматкерлери көзөмөл органдарына көрсөтмө берип же болбосо түшүнүк кат жазып жүрүшөт. Ошол төртүнчү бийликтин өкүлдөрүн, журналисттерин элдин көзүнчө сабап атса, бул кандай, ким экен анын кырышасы, биз билеличи? Же болбосо ошол жерде кээ бир мугалимдер, кээ бир университеттин мугалимдери, профессорлор, доценттер алар болсо өзүнчө заключение чыгарып берип атат. Жок, бул кумаркана эмес деп. Ошол баатырлардын биз жүзүн көрөлүчү. Могу лицензия берген ошол мамлекеттик кызматкерлердин жүзүн көрөлүчү. Сиздер ачык көрсөткүлөчү бизгечи.
же болосон буну токтотуп койго толук кандуу өкмөттүн күчү жетет аткаруу бийлигинче. Качан токтотобуз? Кумарканаларды таасирлүү адамдар калкаларын баары эле билип жакшы түшүнүшөт. Бирок аларды жабууга эч ким даабай, тиш өтпөй келет. Кыргызстанда 2012 жылдан тарта казинолорго тыюу салынган. Кумаркана иштеткен букмекердик контора тотализаторларды жамынып казино иштетүүгө өтүшкөн. Бирок бул оюндун түрлөрүнө дагы бөгөт коюлган. Андан кийин да ыгын тапкандар виртуалдык мейкиндикте акча сайып ойнотууларды жүргүзгөндүктөн 2015 жылы мындай ишмердүүлүккө дагы тыюу салынат. Бирок биринин артынан экинчи мыйзам кабыл алынганы менен казино иштеткендер ооздукталган жок. Тескерисинче лицензияга, салыкка акча төлөбөй арам киреше табышууда. Бул маселе былтыр февралда коопсуздук кеңешинин жыйынында дагы президент тарабынан көтөрүлгөн. Мыйзам кабыл алынды, баардыгыңар билесиңер. Казино Бишкек ошоону иштеп жатат дагы эле. Канча казино бар? Бар иштебат. Мунун артында ким турат? Ким иштеш керек? Экономика кылмышка каршы биздин кызмат иштеш керек. Бүт казино иштеп жатат. Баардыгыңар билесиңер. Ал түшкөн жок мамлекетке бизге каражат. Ошонун үстүндө турган адамдарга чыгып атат. Эмне үчүн жабылып атат барлык тең? Мыйзамга болгон. Мыйзамга ылайык, кумар оюндарын уюштургандар 300 000 сомго чейин айыппул төлөйт, же болбосо 5 жылга чейин эркинен ажыратылат. Ошондой эле казино ойногондор дагы административдик жазага тартылуусу каралган. Бирок мындай жазалар дагы азгырылгандардын канын соргондорду токтото алган жок. Акыркы мезгилде жогорку кеңеш мыйзамдарды күчөтүүнү сунуштап жатат. Бирок андан деле майнап чыгарына кепилдик жок. Кумарканалардын жолу милиция менен финполиция айыгышкан күрөш жарыялап, калкалаган таасирлүү адамдар эч аёосуз камалса гана буулушу мүмкүн. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош, Жумалык.